Мына ат айланып казыгын табат деп, ак тобоктон чыгып, айланып кайра ак тобокко келген жанакы атактуу сүлүк кара, жоодарлар чапкан Асполот акеге келген ошол сүлүк каранын баласы. Анан мынау сур коян ат, эки тектүү кыргыз жылкысы бүгүнкү чыгарылышта ачыдан чыгып атат Саматтан. Анда эмесе сиздер каналга катталып, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жазып отуруңуздар. Мен ушундай сизге кыргыздын тектүү жылкыларын ата теги чуркаганын айтып деп, маалыматыны жеткире берейин. Парламдын астындагы Баткен областы, Лейлек району, Сүлүктүү шаарынын Кара Сүлүк, башкача бакырдым мен. Кара Сүлүк менен Жодо полбон сорунга таштады. Кара Сүлүк, кара ат Лейлектен келди, туугандар, экинчи сорунга таштап атат. Айбайбыз, ат кимдики? Астыдагы минген ат Лейлек району, Сүлүктүү шаарында Рахман Эрматовичтин Сүлүк кара деген аты менен бир топозго ийгиликке жетти. Бир айда, бир мустачка менен азыр улак кетет, айтып коеюн, улакты алып кел, улакты. Мына Азим чобандоз жашайды, Азим чобандоз. Келип, Сүлүктүү шаарынан Рахман, мына Лейлек районунан, Сүлүктүү шаарынан Рахман Эрматовичтин баласы Азим полбон өзүнүн сүлүк карасы менен мына тогуз карага таштап алды, баракелде. Анда эмесе биз биринчи эле ушул сүлүк каранын баласынын маалыматын берели деп чечтик. Сиздер толук угуңуздар, байкаңыздар, атты сындап, кимге жакса, чалып байланышып ала бересиздер. Бул аттар Жалал Абад областы, Сузак району, Ачы деген айылда турат. Бүгүн эки ат чыгат экен, тектүү кыргыз жылкысы. Тең тектүү, жакшы. Анда ушул караны баштай берсек. Бул кара ак тобоктон чыккан, мына тасчы. Өзү Полотбектин атына барып кошулат экен. Тобоктон Нурбек акадан чыккан. Автан эле алып ат кылып, автан эле өтүп кетти. Аяка чаап жүрдү атасынан, анан Лейлекке сатылды. Лейлектен кайра келди үйгө өзүбүз. Лейлекте жолдор чаап жүрдү, видеолор бар. Көп ай Кыргызстанды кыдырып чапты. Кыдырып чапты. Бул эле сокаласы атасындай эле. Жакшыбы? Тизгин экен. Жакшы экен. Чаап көрүп койдум, азыр улактар башталып калды го. Жакшы экен. Демек, жакшы деген баа берилдиби? Берилди ака. Жакшы. Жашы кандай, иним? Жашы 2 асы. 2 асы. Жакшы. Бою канча чыгат экен, ченебедиң? 57 экен. 60ка жетпейт. Айгыр коюлган бекен буга чейин? Коюлган бир жыл. Кален абам койгон айгыр. Кулундар яман экен. Жакшы. Буту кол, ден соолук? Таза экен. Таза, э? Сал арыгыраак келди эле мага. Кичине оңолттум, бирок жакшы оңолбоду. Жакшы, жакшы экен. Сүлүк каранын баасы канча, иним? 380 000 жакын. Салып көрүп алса да болот, э? Чаап көрүп алса болот ака. Жакшы экен. Өтө пышыктайбыз да. Мен жакындан тартайын анда. Мынау кабагы, жаагы да чоң экен. Кабагы. Оозун ачтырабы бул? Ачтырат. Ачсын. Азуусу. Ылдый жагынан. Өйдө жагында аччы. Колуң жетпейби? Өйдө жагы көп эле. Оозургу салып аткан эми кыйынчылык менен салдырат. Жакшы, анда келгендер көрүп алар, э? Мен жакындан тартайын. Мына бул каптал жагынан оозуну, таноосун көрсөңүздөр болот. Бул жагы маңдайынан. Омуроосу. Мына туяктары. Туяктары да кара экен, бийик. Ташка салса жешилбес анын туягы дегендей карадан экен да, жанагы катуудан. Мына бул ичкери жактары. Кабырга капышты, бели. Арык экен, а? Арык, арык. Эми жалала баштады. Мен деле минип жем бердим. Эми чаңый баштаптыр да бели. Нар жак айдачы, иним. Соорлорун тарталы, оңго солго кайра эле. Чаткагын көрөлү. Башын жакшы салат экен. Оозу сал эмерээк окшойт, а? Тыгыраак экен, мына. Топко салганда маркет өтүшкө аракет кылат экен. Жакшы. Жакшы экен. Мына ушул ат болду бүгүн. Ачыда. Кимге жакса, чалып байланыша бересиздер. Мен мунун атасын дагы кошуп өтөмүн. Атасы былтыры мурдагы жылы ак тобокто өзүм да тарткам. Чындыгы биздин аламан кыргыз булагында. Сорун калбаптыр да келбей. Ооба, чындыгында көп адам чапкан, атасын өзүн чындап далилдеген ат. Маалыматыны ушул Саматтан калганын ала бересиздер. Биз мындан кийин дагы бир сур коён бар экен, аны көрсөтөбүз. Мынакей, экинчи ат которуп минип атат. Азыр биз экинчи аттын маалыматын баштайбыз. Анда эмесе сиздер бул атты да байкап, баамдап туруңуздар. Белдүү, курсак баштуу ат көрүнөт. Сур коён теги деп атат. Азыр мен сиздерге тактап маалыматтарын аламын. Бул ушул инисинин аты экен, азыр алмашкан. Маалыматын келдим, маалыматын сен бересиңби? Самат агаң минип көрсөтсүн. Катуураак сүйлөй бересиң, э? Айта берели ат. Бул сур коёндун линиясы. Сур коёндун линиясы, э? Жашы жаңасы. Жаңасы 4 жаш. Ооба. Өзү кунандан бери мындай майда чүйдө улакка чабып атабыз. Муну Беш Бадамдан алып келгем. Беш Бадам, Базар Коргон. Ооба. Беш Бадамда Алмаз деген, Толкун дегендер, менин Толкун кайнагам болот, Алмаз кайнатам болот. Ошолордон алып келгем. Жакшы. Ошо. Ошондо кайсы аттын баласы болуп калат? Бунун атасы, короче, мындай болгон, Карим ака. Бул көк алмада бир акадан ат алган. Аты кыйын жакшы экен, сур коёндун линиясынан ошо. Сураттардан экен да. Ооба. Ал ака кичине карыз болуп калып саткан экен. Сатканда айткан экен: «Ака, сатсаңыз, мага айтып сатың», — деп. 2 жылдан кийин өзү келип алып кеткен атты кайра. Атасына мунун. Атасынын. Ошо сур коёндун линиясынан экен. Жакшы экен. Ооба. Саткандан кайра пайда берип алып кеткен. Жакшы, жакшы. Мунун атасы жана мундуздардын улагында, мына акманда шумдук жараган. Толкун ака чапкан ошону. Жакшы экен. Буту кол, ден соолугу жакшыбы, иним? Буту кол, ден соолугу жакшы. Жакшы. Айгыр кое элексиңби? Айгырга быйыл коюлду. Жакшыбы? Ошо жакшы. Жакшы экен. Барган чыкканычы? Барган чыккан, кудайга шүгүр. Самат өзү хам чапкан. Видеолору хам бар. Салып көрүп алса болот экен, демек, э? Салып көрүп неме алса болот. Боюн ченегенсиң менин? Боюн, ушул боюн ченеп көрбөпмүн. Жакшы. Булагы, кудай кааласа, ушу майда чүйдө жанакындай акчалай бакчалай немелерге таштаган жерлери бар. Очколору бар экен да, демек, э? Только видеого тартылбай калган экен ошол жерлери. Ошол. Ооба, эми дыйкандар көп тарта бербейбиз да. Жакшы экен, иним. Баасы канча сур коёндун? Баасы 400 000. Кеми болот, э? Азыр сүйлөшөбүз. Жакшы. Мен азыр жакындан тартайын буту колуну. Самат, атты кайрып токтотуп тур, иним. Мынакей, кабакы жаагы, кулак башын көрөм дегендерге таноосу, маңдайы. Оозун ачтырабы экен, Самат? Эңкей баш. Мына азуусу. Үстү бар жокпу? Үстү бир кичине чыгып тур, үстү да. Маңдайы. Ылдый. Жакшы. Мына омуроосу, төшү да кимге мында. Туяктары да жанагындай экен. Кара, бийиктик. Ооба, неме. Улактан эстеликтер бар экен туяктарында, турмактарында. Арткы буттары, ичкери жактары. Курсагы, мына бели, соору. Үстү толо экен, Самат. Ар жака айдачы, чатканын тартып, анан кайрып да көрсөтөйлүн. Болду. Кайрып көрсөтсөң болот. Кагып көрсөтсөң болот. Самат, муну өзүң да чапкан экенсиң, кандай булагы? Ооба, былтыр мына жерде чогултмай улакка чапкан пиштисинде. Тизгин. Бара бер. Жакшы. Видеосу бар онун. Видеосун да далил катары кошуп өтөбүз. Анан эң жакшы жери азыр сезон. Күндө эле улак. Чаап көрүп кала берет да. Келесиңер дагы чаап көрүп акча эсептей бересиңер. Аттын пычымын, турушун, баскан турганын, күч кайратын байкап атасыздар. Калганы эми тандоо калуу өзүңөрдө, урматтуу ат сүйүүчүлөр. Мен ушул маалыматтарды сиздерге жеткирип берген аракет кылдым. Өзүбүздүн кыргыз жылкылар бышык, тоо ташка көнгөн, ыңгайлуу, ысык суукка чыдамдуу дегендей аттар да бул биздин кыргыз жылкыларыбыз. Ушул аттар болду ачыда.